Айчурок айым балдарынын кышкы эс алуусуна өзгөчө көңүл бурат. Бул жолу да ал эки баласы менен калаадагы муз аянтчасына келген. Кышкы спорттун бул түрү эңириде балдардын ден соолугун чыңдоого өбөлгө болорун айтат. Балдарыбыз алып келип, балдарыбыз көнүп, үйрөнүп калды, өздөштүрүп баштады. Буюрса дагы ушундай эмелер көп-көптөн ачылса, кышкы спортко байланыштуу балдарга мындай ден соолугуна керектүү болот. Каникул абдан сонун өтүп атса, аябай кубанычтабыз. Бизде ушундай нерселер бар экенин. Мында элетчеринен ал эмес коңшу Казакстандан бери келип эс алган окуучулар бар. Кышкы эс алуусу көңүлдү өтүп жаткан балдардын жүзү кубанычка толгон. Этот дедушка решил нам в коньки сходить, и мы приехали. Мне тут очень нравится. Эки-үч күндөн бери конькиге келип, лыжага барып, каникулумду жакшы өткөзүп атам. Каникул жакшы өтүп атат. Лыжаларга барып, катокторго барып, үй бүлөлөрүбүз менен ошо катокторго барып, каникулду өткөрүп атабыз. Тажиңдер менен келдик, анан кыш мезгили өлө сонун өтүп жатат. Муз тээп, ар кандай немелерди барып, елка көрүп, жыргап жатабыз. Кыш мезгили мага жагат, спорттон волейбол менен коньки тепкен жагат. Коньки тепкенде көп күч аласың. Айрымдары конькини мыкты тепсе, кээ бири жаңыдан өздөштүрүп жатат. Бул үчүн муз аянтчанын кызматкерлери муз тээүүнүн жол-жоболорун түшүндүрөт. Окуучулар көп келип атат. Конькилердин көп түрлөрү бар. Хоккейный, фигурный, раздвижной мисалы, чоңойтуп, кичирейтип берген. Эч ким нааразы болбой эле баары ыраазы болуп кетип атат. Күнүнө 700-800 киши келет. Күндө кечинде музду сүйрөп барып эле түздөп, тегиздеп беребиз. Келген кишилерге мына жыгылбаш үчүн бүт бар условиясын түзүп, жаңы үйрөнгөндөргө стол баарын үйрөтүп, момундай кыласың, тиндей кыласың, конькини момундай тепсең, жаңы үйрөнсөң, могу коньки жакшы деп баарын үйрөтүп берип атабыз буюрса. Жалпы мектептерде окуу 15 январда башталат. Дуан аймагында 191 билим уясында бардык болуп 99917 окуучу билим алат. Айнура Достукбекова, Нурлан Чойбеков, Лато 24, Ысык Көл облусу.